Ассалам алейкум! BYD E5 айдагандарга бул видео арналат. Именно кайсыл машиналарга десеңиздер, 160тык 2018дер үйдөн вообще заряд албайт буларчы. Эмнеге? Заземление коюш керек буларга. Заземление коюш үчүн сиз тияктан эмелерди тартып отурбай эле, азыркы жаңы биз алып келдик Кытайдан имитатор заземление деген, ушундай өзүнчө экен моундай. Бул заземлениянын кызматын аткарат. Ушуга сайып койсоңуздар, заряд кете баштайт. Бул эмнеси жакшы, эмнеси менен жакшы? Себеби бул эгер сиздер башка жака барсаңыздар, конокко барсаңыздар да, бирөөгө арендага берсеңиздер машинаңыздарды, ушуну эле кошуп берип коесуздар, заземление кой деп башты оорутпайсыздар. Бирок бул жөн эле текшерүү болуп атат азыр. Бул ушул имитаторго жакында эле келди. Биз канча, 3 күндөн бери сайып атабыз, заряд жакшы эле алып атат, эч кандай ысыган башка нерсесин көрө элекпиз, жакшы эле иштеп атат. Бир сыйра испытаниядан өткөндөн кийин, текшерүүдөн өткөндөн кийин, буюрса, Кытайдан алып келебиз. Кытайдан эгер ким алдырам, алам, ушундай менин машинам 2018 BYD, заземление жок, кетпейт деген электромобиль айдаган айдоочуларга, эгер заказ кылам десеңиздер, плюс белгисин же болбосо директке жазып койсоңуздар, буюрса, буну биз 2 ай испытание кылабыз. Ошондон жакшы өтүп берсе, арзан баада, келишимдүү баада сиздерге да ушундай алып келип беребиз.